ушинтип көп сурашат, кантип үлгүрүп атасыз деп. Анан мен жаштарга сөзсүз турду айтам, эгерде сен бир ишке үлгүрбөй атсаң, бирөөсүнүн жасап калганы калып жатса, анда жүгүң жеңил болуп жатыптыр. Дагы бир иш кошуп ал депчи. Бул мотивация, бул биринчиси. Экинчиси, үй бүлөдө менин апамдын бир жакшы программированиясы бар. Эрте менен туруп, өзүнүн төшөгүн жыйып, анан ичкен чайынын кружкасын жууп кетпегенге убакыт таппаган аял жашоодо бир жерде ийгилик жаратпай эле койсун деген. Демек, биз убактыбызды бөлүштүрүүнү жана 24 саатты 48 саат кылууну үлгүрүшүбүз керек, үйрөнүшүбүз керек. Андан кийинкиси, мен аялмын. Эрте менен турганда. Мен жашоону сүйүш үчүн, балага мээрим бериш үчүн, адамзаттын тукумун улаш үчүн, бир үйдүн куту болуш үчүн төрөлгөм. Мен жүрөгүмдө көп сүйүү бар. Мен бүгүн баарын өлгөрөм. Мен баарына сүйүү берем, баарын шыктандырам, баарын көзөмөлдөй алам деп өзүңүз аффирмация берип турбасаңыз, кечке чарчап калабыз. Темирден болсо да жешилет. Ошон үчүн эрте менен ошол шыктанууну, ошол аффирмацияны, ошол программированияны башыбызга киргизип, үй бүлөбүздө, коомдо, жашоодо өзүбүздүн энергиябызды сактоо менен алдыга умтулушубуз керек. Эгерде сиз бир жака жолго чыгып бараткан болсоңуз, аркаңызда ар бир үргөн итке таш алып үйүнө чейин кубалап отурсаңыз, ал эч жакка жетпейсиз. Жашоодо да ошондой. Бирөө үрөт, бирөө сындайт, бирөө капа кылат. Ошонун баарын алаксый берсеңиз ийгилик болбойт. Анан айымдарга бир нерсени айтып келет. Ийгиликтүү болгусу келсе, өзүн бактылуу сезгиси келсе, өзүн таарынткан адамдарга көңүл бөлбөш керек. Сизди ушунчалык капа кылган адам, сиз таарынычты каерде сактайсыз? Жүрөккө. Жүрөгүңүздөн орун алууга акысы барбы?